Мына бүгүн кумда чоң улак болуп атат. Баардыгы таза болот. Ошол айтылган сорундун баардыгы келди. Баардыгы таза болот. Анан ушу улактын башында айтып коеюн. Алтын кур менен бир тай алтын күрөк туугандарыма кетти. Кетет, мына жерден кетет. Алтын курдун ордуна уят болбоюн деп төө коюп атам. Ошол төө, бир төө бар алтын курдун ордуначы. Ошол төөнү дагы таза утуңуздар. Общий 43 сорун бар. 43 сорундун баардыгын алып кетиңиздер. Баардыгы таза болот. Анан мына жерде тээк менен алып келгенге берилет. Тээк, жип, үзөңгүгө салып алып келсеңер, бербейм. Мен себеби тээк аям салган эмесмин өзүм, мына тээк кармаган эмесмин. Баардыгыңар угуп койгула, улар болот. Угуп койгула, мээнетиңерге күйөсүңөр баардыгыңар. Бербейм, айтып коеюн, эч кимден карыз эмесмин мен. Мына улакты тынч өткөрүп, тынч чаап кетиңиздер. Ар бир жерден келгенге сорун бар. Ар бир райондон келген райондорго сорун бар. Мына Баткенден келиптир, Баткенге дагы сорун бар. Жалал Абадтан келген Жалал Абадта дагы сорун бар. Баардыгыңар алып кетиңиздер ушу сорун. Бар. Ушу балдарыма Эң сонунда. таза сонун бата берип койсоңуздар болду. Кошумча бир сөз. Кошумча отур, кошумча бир сөз. Жер жерден келген чабандестер, ар жерден келген. Эми мисалы үчүн бирөө жалпы Калинден келет дагы, мен Сарыбаргыдан келдим, мен Торойчудан келдим, мен Жогоржактан келдим деп тумшугуңду тыкпа. Жалпы Калинге бир берилет. Айыл өкмөт берилет. Ушуну кулагыңа кылып күмүш барыңарга. Өзүбүздөн келген. Өзүбүздөн келген баарыңар эсептеп алгыла. Биз бергенибизди алабыз, бергенибизди алганыбызды беребиз. Общий өзгөн таздар баардыгыңарга сорун бар. Ашырып алып чыгып, өдө ылдый болот. Алып чыгып таштайсың, ала бересиң, болду. Мен берем де сөз жок. Мен берем, сөз жок. Болду. Неме, бисмиллахи рахмани рахим. Палвандар, палвандар, анка, анка, э, анка, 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 могул ону жакта жанагы главный калысты ордуна сүйлөп коеюн. Э, палвандар, алыстан келдиңер, ат таптадыңар. Палваның эркегин таза алып чыгып сорунду алгыла. Тээк менен анан анканын тууганы эле, анан аяш укаш эле, анан өдөяк эле бул жакшы ниет кылып 43 сорун коюптур. Мээнет кылып эркегиң, палваның атың барың алгыла. Келип судьянын башын ортуп, бирөөнү ортого салып, сорун сурабай эле койгула. Бир эле судья болот, калыска барат, болду, чечилет. Тээкти о азыртан таштагыла же ойноп калып барып бергиле бирөөгө. Экинчи калыс шерекем Каныбек таган бар. Төртөөбүз болот. Аксакалдарга фото берип коюңуз. Аксакал. Амин. Анка, өмүрүң узун болсун. Не тилесең бериң. Балдарың сенен улуу адамдардан болсун, оброю чоң болсун айланайын ушу. Ушул илимдүү, билимдүү, ата энесине күйүмдүү улуу жаштардан болсун. Амин. Аллаху. Бир туугандарына да берип коелу бир жолу. Ыдырыс. Шашпагыла. Uzun, жолу шөтөрү жолдошуңуз болсун. Атасы Токон экен. Ja, азыр келет. Бере бериңиздер. Келди мына, келди. Келечегиңиз кең болсун. Балдарыңыздын өмүрлөрү узун. Неберелердин күнү күчүн көрүңүз. Амин. Алла Тааланын жакшылык неаматтары сизге үрө болсун. Баракат. Азыр мен апарып таштайм, алып чыкканын сорун башталды уже. 100 доллар, 100 доллар. Кайдан башталды? Азыр 100 долларын айттык, 100 доллар. Азыр таштап туруп алып чыгасың, 100 доллар. А, ошо 100 доллар менен. Өдө апарасың, ана, о трибунадан өдө апарасың, 100 доллар аласың. Бул балдардын. Жүргөнүн көрдүм эле, кийин элчеси болуп калды. Ой, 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 ортого кайтара оюн талаасына Жеңиш палван кошулуп кирип келди, Нүкү палван кирди ортого. Чамдагыла, палвандар, чамдагыла, бирок 43 соорунду 43үң бөлүп алсаң деле жетет, очередь менен. Салгыла, палвандар. Салгыла, палвандар, салгыла. 100 доллар акча кайсы палвандын капчыгына жылмайт экен? Булактын жерге түшкөнү, палвандын иши жүргөнү. Алгыла, палвандар. Легендарлуу Тилле палван ортодо. Ала бергиле, палвандар, ала бергиле. Машалла, машалла. Өзү таза оюн ушундай болот. Акча сорун алуу ушундай таттуу болот, мээнети менен келет. Тээк жок болсо, ушу палвандын палваны тандалат ортодо. Тээк жок болсо, палвандын палваны ортодо гана тандалат. Алгыла, палвандар. Алгыла. Жумабай палван аракетин көрүп жатат. Эңкейип Жумабай палван. Муку палвандын иниси Жумабай палван аракетин көрүп жатат. Алгыла, палвандар, алгыла. Жогорку маарага алып барып 100 доллар алгыла, палвандар. Алдырmasına бизге түбүгүнө туруп. Hadi. Алгыла, палвандар, алгыла. Оюн талаасында Алтынбек палван, Тилла палван, Жумабай палван. Алгыла, палвандар, алгыла. Алгыла, палвандар. Жакып палван. Кара-Суудан Акжол палван конокто экен. Кара-Кулжа районунда Акжол палван күтүүсүздөн оюн талаасына кошулду. Кара-Суунун палваны Акжол палван. Жору дейт. Машалла, машалла. Биздин кыргыздын салты өзү негизи санжырасы өтө жакшы, баары ата тегин уурусунан бери сураштырып коноктоп коет, машалла. Алгыла, палвандар. Ой, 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 ой. Жолборс палван аракетин көрүп жатат. Салам алейкум, Жолборс палван. Кандай элиң? Жакшыбы? Аракетиңи көр, палваным. Аракетиңи көр. Ортодо оюн талаасына күтүүсүздөн Таши палван кошулду. Таши палван. Көкбөрүгө, Кыргыз Республикасынын көкбөрү 5-5 оюнуна өтө чоң салымын кошкон Таши палван. Мыкты коргоочу Таши палван пайда болуп калды. Машалла, машалла. Бир аксакал чабандес бар экен. Бир аксакал чабандес бар экен, мына, машалла. Аксакал чабандес балбандардын бардыгын тааныйт экен. Салың, салың, салың. Биздин Кара-Кулжа районуна күтүүсүздөн Аксарай деген формадагы палвандар кошулуп калыптыр. Жаңы форма тиктиришкен окшойт. Аксарай деген формадагы палвандар кошулуп калыптыр. Машалла, биздин палвандар Жакып палван ортодо, Жакып палван, Тилек палван, Тилла палван, Аяз палван. Алгыла, палвандар. Таши палван. Ала бергиле, палвандар. Улан палбан, Улан палбанды башында тарттык эле. Ала бергиле, палбандар. Жумабай палбан дагы аракетин көрүп жатат. Жумабай палбан, Алтынбек палбан, Жакып палбан, Айтмарек палбан пайда болуп калды ортодо. Айтмарек палбан. Топ дымыды, палбандар келишип атат, имелашып бири-бирине имелашып келишип атат палбандар. Таши палбан аракетинде, Жеңиш палбан аракетте. Машалла, машалла. Бишкектен келген меймандар бар дейт. Ат жыгылды, абайлагыла, ат жыгылды. Палбандар, палбандар. Атты таптап чапкандар, абайлагыла. Атты башка чапканың ырыскыңы чапканың дейт, атты башка чаппагыла. Аттын пешенесинде ырыскы жазылган, палбандар. Атты башка чаппагыла, палбандар, атты башка чаппагыла. Машалла, машалла, көтөрүлдү улак. Кайсы палбандын капчыгына жылмайт экен? Кайсы палбандын аракетинде? Көтөрүлүп жатат, көтөрүлүп жатат. Ой, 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 улак өзү ушундай жерге келип түшөт да. Ар дайым улак өзү ушундай жерде кызыйт да, улак. Улак ушундай жерде кызыйт да, ушундай жерде кызыйт. Машалла, машалла. Бери карап, бери карап, бери, бери. Наркы баргыла. Биздин телефон нары салгыла. Айланайындар, нары салгыла. Сал бери карап. Ой, Алла, Алла, Алла. Сала бергиле, сала бергиле. Арагыраак сала бергиле, палбандар. Бери карап келет, баары. Тынчсызбы? Машалла, машалла, палбандар, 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 абайлагыла, четте турган бизге окшогон майдаларды абайлагыла. Майдале адамдар, өз майдале. Оюн талаасына Бакай палбан кошулуптур, Бакай палбан, Калыс палбан кошулуптур. Имам палбан кошулуптур, Имам палбан. Жолборс палбан, машалла, машалла, Бакай палбан. Алгыла, алгыла, палбандар, алгыла. Алгыла, палбандар, алгыла. 100 доллар кайсы палбандын капчыгына жылмайт экен, алгыла. Бирок улак оорураак экен. Синеге палбандын жүзүн көрдү. Охо! Легендарлуу Тапа палбан пайда болуп калды оюн талаасында. Тапа палбан пайда болду. Машалла, машалла, аксакалдарды Тапа палбанга койгон атышат окшойт. Имам палбан. Имам палбан Тапа палбандын жанында Алтынбек палбан. Калыс палбан. Тапа палбанга койдурган атышат. Тапа палбанга коюп бергиле, Тапа палбанга. Улук палбан. Улук палбан дагы ортодо. Палбандар, палбандар, атты таптап чапкандар. Абайлагыла, абайлагыла. Алгыла, палбандар, алгыла. Тапа палбанга жаш палбандар. Алдыртып атат таза палбанга. Таза палбанга алдырып атышат, таза палбанга. О, машалла, машалла, мына. Азыркы 100 долларга деген салымды таза көтөрүп чыкты. Машалла, машалла. Машалла, машалла. Баарына ушул тойлор той боласың, балдар да ушул максатка жетсин, Кудай таала ушул көп нерсе тилек жүргөн Алла таала кабыл кылсын. Мына, Кудай кааласа, биздин Кахманын коому Ашик балан 100 доллар 5000 сом салымга турду. Ал ким экен? Федорбек деген укасынын аты менен гана Ашик. Сору муттосун баракенде мүмкүнө бериң. Мына Ашик. Туугандарым, мына алмаган жоксуз, туугандар, мына оюн башталды. Салам алейкум, палбан. Аскар салым салды эле, мына колонка келгичек элон болгон жок. Биринчи сорунду ушул Акимтай аканын баласы Чалпанын уулу Аскар палбан бир тай менен, Кудай кааласа, тойду баштап берди. Кудай таала момат берсин. Аскар ким экен? Баткендик Кадыр деген акабыздын мына күнжөсү менен бир тайга салымында Аскар палбан бир кабыл тилеп айтты. Бери кара, Аскар, бери кара. Палбандар, акака, тойун той боласыз, ака. Мунундан урмат, кыздан урмат көрүп, ошон зийинет тат, таза өтүп атат, бар палбандын баары көрүп турат. Тилек күчтүү салсын, тоюн той боласың, элдин батасы токтосун. Амин, Аллаху акбар. Баракенде, баракенде. Аллахым ыраазы. Атыңыз ким, палбан, сиздин? Атыңыз ким? Равшан. Азыркы мына сорундун биринчи салымын 100 доллар 5000 сомго Равшан палбан алып келди. Таза алып келип, өдөңкү марага таштады. Туугандар, уят болбойлу. Жерде мына тазалык боюнча элан болду. Жерге эгер таза болбосо, келсеңер, сорун берилбейт. Сорунду мен берем. Таза жерден көтөргөнүмө берем. Миң жолу тээктен көтөрсөң, миң жолу бербейм. Тууган, таза чаап, таза алгын. Мына элдин батасы тийсин ушул долларга. Кудай таалам ушул канча сорунду убада кылган болсо, баардыгы сайылат. Ошого келип, кайра сорунду ак менет менен алып, дуаңарды берип, Машалла, машалла. Палбандарга батаңыздар берип кетиңиздер. Палбан, ат кимдики? Дүнүйө акыреттин жакшылыгына насип этсин. Рашид палбан. Аксакалдар, аксакалдар, келе батаңыздар бериңиздер. Аллаху акбар. Рашид палбан, ат кимдики? Палбандар, палбандар. Эмелешип ала бергиле, сорундар калып кетип атат, сааттын жебеси жылып атат. Сорундар калып кетип жатат, палбандар, сорундар. Көтөргөн палбанга жардам берип, сорундарды алыңыздар, сорундар калып кетип атат. Сорундар калып кетип атат. Жеңиш палбан аракетинде ортодо, Жеңиш палбан. Жеңиш палбан, Айтмарек палбан. Көтөрүлдү, улак көтөрүлдү. Кайсы палбан аракетинде, машалла, машалла. Ала бер, ала бер, ала бер, палбан, ала бер. Жеңиш палбан аракетинде. Айтмарек палбан. Машалла, машалла, мына, мына, мына. Ой, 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 ой. Өтө катуу улак болуп атат, өтө катуу. Өтө катуу улак болуп атат. Кайсы палбандын капчыгына жылмайт экен? 100 доллар акча кайсы палбандын капчыгына жылмайт экен? Улак дагы түштү жерге. Абайлагыла, палбандар, абайлагыла, аттар жыгылып атат, палбандар. Айланайын, палбандар. Көтөрдү, бир палбан көтөрдү. Көтөрдү, палбан көтөрдү. Allah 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 Allah. Дагы түшүрдү улакты, дагы түшүрдү. Жок, жок, жок. Ушу чекем бизге да. Мына жерден дагы сонун тартылат экен. Палбандардын баары таанылат. Алгыла, палбандар, алгыла, машалла, машалла. Улактын жерге түшкөнү, палбандын иши жүргөнү. Ала бергиле, палбандар. Машалла, машалла. Легендарлуу палбандардан көрүп, жандар палбан ортодо. Машалла, алгыла, палбандар, алгыла. Жандар палбан аракетинде, жандар палбан. Айтмарек палбан оюн талаасында. Айтмарек палбан. Адамыңызда бардыгы сайылат. Ошого келип, кайра сорунду ак зейнет менен алып, дуаңарды берип, Машалла, машалла. Палбандарга батаңыздар берип кетиңиздер. Палбан, ат кимдики? Дүнүйө акыретти жакшылыгына Рашид палбан. Аксакалдар, аксакалдар, келип батаңыздар бериңиздер. Аллаху акбар. Рашид палбан, ат кимдики? Рашид палбан сүйлөп. Кудай көңүл элдин батасы берсин, мыймандар ушу жакшы ойлоп кетсин, баары ыраазы болуп кетсин. Амин, амин, амин. Элдин батасы берсин, жакшы бата берсин баары. Амин, амин. Атты да кайтпайт. Ат кимдики, ат? Ат кимдики, Рашид палбан? Өзүм атамдын аты. Өзүнүн атасынын аты экен. Аты аруу аттыр. Машалла, машалла. Азыркы өтөкү маарага Жумабай палбан алып келди. Таза алып келди. Молодец, иним. Молодец, билегиң күчүң кетпесин. Ат кимдики, Жумабай? Бапыш акасынын «Миллион» деген аты менен өдөнкү маарага Жумабай палбан 100 долларга алып келди. Жактан маарадан жогорку маарага таштады. Жумабай, ат кимдики? Сейит ака, Алайдык Сейит аканын «Миллион» деген аты менен мына 100 долларга Жумабай палбан таштады. Туугандар, Жумабай палбан, биз дуа телек сенден болсун. Машалла, машалла. Азыркы мааракенин кош сорундарын Каракулжанын палбаны Жумабай палбан Бапыш акасынын «Миллион» деген аты менен 100 долларга алып барды. Андан кийинки сорунун 10 миңге Тургунбаевдардын үй бүлөсүнөн Төрөбек палбан алып барды. 10 миңге таза алып барды. Өмүрүңө береке берсин, иним. Билегиңен күчүң кетпесин. Эң алган майда сорундарың ушу болсун. Өтө чоң сорундарга жетиш. Билегиңен күчүң кетпесин, иним. Ой, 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 жакшы өтүп жатат, көрүп жатасыздар. Палбандардын палбандары ушундай жерде терилет. Машалла, той өтө сонун өтүп жатат, көрүп жатасыздар. Мына биздин Каракулжа районунун ардагер палбандары, легендарлуу палбандар. Табак, азыркы улак тууралуу, бүгүнкү маареке тууралуу кичине. Эми маареке кана Кандай өтүп атат? Биринчиден, Алла Таала ушу баары жогубузга ден соолук берсин, ушу улакчылардын чекесин албай эсен аман чыгап кетсин. Эми бул Аңка деле аябай жакшы жыйында жүрүп, жыйында аралашкан бала, улакты аябай жакшы көрүп атат. Ылдый өтө жака ушу сорун коюп атат, азыр 13 миллиондон коюп атат. Улан аябай жакшы болуп атат, токтору да жакшы экен. Машалла. Ынтымакта чаап атат. Кудай эсен аман чаап берсин. Улан жакшы болсун, аракеси. А, машалла. Азыркы мынау биздин өсүп келаткан жаш палбандарга кандай насааттарды айтасыз? Эми сиздердин убагыңыздарда чапканда башка эле. Ооба, биздин убакыт башка. Эми аны мезгил тарбиялайт турбайбы. Биздин ушу жаш палбандарга ушу эң палбан адам кичпейли болуш керек сезимибиз. А, машалла, машалла. Алла Таала бар жогу нерсе күч бере бербейт. Машалла, машалла. Ошол күчтү туура пайдаланыш керек, ушу туура жакшы сезим чабыш керек, палбандар чаба берет. Алла ыраазы болсун. Пока. Сизге дагы өмүрүңүзгө Кудайым береке берсин. Алла ыраазы болсун. Ассаламу алейкум, Жакып палбан. Мен байкашымча, бүгүнкү мааракенин бир бешинчи соорунун сен алып бардың окшойт. Тартканга жетишпей калдым чындыгында. Мынау топ бузулбай эле буякта калып кетиптир. Карасам, сен өйдөдө жүрсүң. Кичине той тууралуу, анан мына ат кимики, ушу тууралуу кичине айтып койсоң, палбан. Той жакшы болуп атат. Мынау как раз ниет кылган экен, жакшы той берип атат. Аталар кабыл болсун элдин берген. Акабыздын аты Улукбек деген акабыздики. Элмырза деген аты, Элмырза. Элчилер Элмырза деп аты, баласынын аты Элмырза деп, Элмырза деп. Бул жанагы улук аканын аты да. Кыргыз мунай, а, машалла, машалла. Мына азыркы бүгүнкү мааракенин бешинчи соорунун 100 долларга Жакып палбан алып барды. Улук аканын Элмирза деген тор аты менен алып барыптыр. Билегиңен күчүң кетпесин, палбан. Ар дайым эң майда алган соорунуң ушу болсун. Bunдан дагы чоң чоң соорундарда ал, иним. Машалла, машалла. Жеңиш палбандын жалында деп атышат. Жеңиш палбан алып атат дейт. Жеңиш палбан улак келе атат, улак келе атат. Жеңиш палбанга жардам берип койгула. Жеңиш палбандын дагы аракети күч. Аракети күч Жеңиш палбандын дагы. Эй, палбандар, палбандар. Атты таптап чапкандар. Улактын жерге түшкөнү, палбандын иши жүргөнү. Жеңиш палбандын жалына чыгарышты. Машалла, машалла. Алгыла, палбандар. Алып барып таштап 100 долларын алгыла. Жеңиш палбандын жалында дейт, Жеңиш палбандын. Жипром Жеңиш палбан салды. Салам алейкум. Жеңиш палбандын жалына чыгарышты палбандар. Улак бир аз оорураак экен, бирок ошентсе дагы палбандар атына ишенгени, билегине ишенгени алып жатат жерден. Жеңиш палбанды чыгарып койгула, чыгарып койгула. Машалла, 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 палбандар, алгыла, алгыла. Алгыла, оюн талаасына кайдан жайдан Таши палбан аралашып кетти. Таши палбан аракетин көрүп жатат Таши палбан. Ортодо Жолборс палбанга көтөрүп атышат. Жолборс палбанга Айтмарек палбан жүрөт. Айтмарек палбан Жолборс палбанга салып беришти. Машалла, машалла. Ой, ой, Алла, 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 Алла. Машалла, машалла. Палбан деген ушундай болот. Таза салып, Жолборс палбан салып чыкты. Машалла, машалла, мына. Азыркы салымды. Кач туралы, балдар, кач. Жолборс салып берди, Жолборс. Кандай бала була, эй? Сен Абдыбектен болосуңбу, качака? Кач калар. Эй, мына жыйынды айтчы. Кач, кач. Татака, кач, эй. Мына жерде уккула, калганы кач тур. Тууганым. Мына жерде тууганым. Эй, туугандар, мына жерде азыр Тапа деген биздин легендарный акабыз бар. Ушул киши таштап берет, туугандар. Ушул кишинин урматына сый көргөрүлүп, аксакал болосуң. Мына, Тапака алып барып таштайбыз, таштап туруп, Кудай кааласа сорунубузду аласыз. Ошол жерде сорун айтылат. Кайда Тапака? Акжол палбан. Салам алейкум, Акжол. Кайда? Куш келипсиң Кара-Кулжага. Бизге конокко Кара-Кулжа районунда, мына Кара-Суу районунун белгилүү палбандарынын бири Акжол палбан келип калыптыр. Акжол палбан, улак тууралуу кичине комментарий айтып койсоң. Таза болуп атабы? Машалла, куш келипсиңер. Силерге да Кудайым ооматыңарды берсин, кур кетпегиле. Жалыңар кур кетпесин. Болосуң. Эми тынч болуң, уул кыздарыңыз кыргыз элинин керегине жараган чыгам уулдардан болсун, ака. Амин. Баракелде, легендарный биздин Жолборсун мына 100 доллар салым кылды. Эң техникам чагылгандын Аллах Таала кадамынан жакшылыктардан ачып кошсон. Мындан да чоң сорундар. Салам алейкум, Жолборс палбан, кандай, иним? Эми сен экөөбүз кичине сүйлөшөлү, эми убакыт бөлөм, палбандар. Сорунуң кут болсун биринчиден. Азыркы улактын жетинчи салымын Жолборс палбан Алеша акасынын аты менен алып келип таштады. Жолборс палбан, өмүрүңө Кудайым береке берсин, билегиңен күчүң кетпесин. Ар дайым атыңын жалы бош кетпесин улакка келгениңде. Улак тууралуу кичине айтып койсоң, иним, кандай өтүп атат, кандай келип калды? Жакшы, сонун болду, кыйынчылык менен, жардам менен чыктык. Машалла. Бирок Тээк деген нерсе колдонбой атабы палбандар? Колдонуп атышат. Колдонуп атышабы? Сага таза эле келдиби? Жок, мен деле тээк менен алдым. Машалла, машалла. Молодец, иним. Бирок Лай болуп калды. Ачыгын айттың, улак бир аз оор болуп калыптыр, иним, а? Машалла, машалла. Өмүрүңө Кудайым береке берсин. Билегиңен күчүң кетпесин, иним. Эң майда алган сорунуң ушу болсун, мындан дагы чоң сорундарды алып. Дүнүйө жүзүнө таанылган палбандардан бол, иним, а?